мыйзам бир катар өлкөлөр менен эки тараптуу кызматташууну жакшыртуу жана туризмдин өнүгүшүнө түрткү берүү максатында кабыл алынды буга чейин чет мамлекеттердин жарандарын визасыз киргизүү чечими эки миң он экинчи жылы кабыл алынып анда кырк төрт мамлекеттин жарандары кыргызстандын аймагына визасыз кирүүгө уруксат берилген кийин эки миң тогузунчу жылы дагы элүү эки мамлекет болсо жаңы мыйзамдын негизинде ага дагы тогуз мамлекет кошулду ошентип жаңы мыйзамга ылайык дагы тогуз мамлекеттин жарандары кыргызстандын аймагына алтымыш күнгө визасыз кирүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү ал мамлекеттер албания болгария вьетнам израиль кипр түндүк македония румыния Тайланд жана мексика азыркы тапта пандемиялык шартка байланыштуу айрым мамлекеттер өз аймагына кирүү эрежелерине убактылуу чектөө киргизген бирок бул негизги келишимге тиешеси жок эпидемиологиялык абал жакшырганда виза режими келишимдеги тартип боюнча иш алып барат данная инициатива была предложена мидом в целях а, увеличения туристического потенциала биз буга чейин бир катар мамлекеттерден келген сунуштарды карап чыгып 9 мамлекетке дагы кошумча визасыз кирүүгө уруксат берүү боюнча сунуш берген біз. аны президент колдоду мындай кадамдар эл байланышты бекемдөө жана туризм тармагын жақшыртуға жол ачат деп ишенем дагы да болсо коопсуз мамлекеттер менен визасыз кызматташуу мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтсе болот калктын саламаттыгын жана коопсуздугун камсыз кылуу максатында зарыл болгон учурда тиешелүү министрликтердин чечими менен мыйзамга убактылуу толуктоолор менен өзгөртүүлөр киргизилиши ыктымал визасыз жүрүүгө уруксат берген мыйзамдын алкагында кошумча кирген тогуз мамлекет боюнча мыйзам биринчи августтан баштап күчүнө кирди азыркы тапта алтымыш бир мамлекеттин жарандары кыргызстандын аймагына визасыз кирсе кыргыз жарандары жыйырма сегиз мамлекетке визасыз чыга алышат учурда калган отуз үч мамлекетке да визасыз чыгуу боюнча тышкы иштер министрли нота жөнөткөн элиза нурматова руслан сабатаров ала жыйырма төрт